Мусулман жигит, мусулман адам өзүнүн жасаган ар бир ишинде өзгөчөлөнүп, айырмаланып туруш керек деп. Кимден? Айбандан жана мусулман эместерден. Мусулмандын бир өзүнүн адеп ахлагы, өзүнүн бир маданияттуулугу менен өзгөчөлөнүшү керек. Ошол маданияттын, адеп ахлактын туу чокусу бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биз сиздерге көрсөткөн сүннөт жашоо. Аллах Таала бизди муктаж кылып жараткан. Биз муктажбыз. Ач калсак, тамакка көз карандыбыз, чаңкасак, суу ичпесек, кыйналабыз. Кечке чейин окуп же иштеп же ойноп, кечинде чарчаганда эс алганга муктажбыз. Эс алуу үчүн бир үйгө муктажбыз. Аллах Таала бизди муктаж кылып жараткан. Ошондуктан өз муктаждыктарыбызды туура жолдо, сүннөт менен, сүннөт эрежелери менен, дуалары менен аткара турган болсок, Аллах Таала биздин жашообузга эки чоң сыйлык берет. Бизге өтө керектүү: бири сактык, экинчиси берекет. Сүннөттө сактык, бейпилчилик бар жана сүннөттө берекет бар. Мына бүгүнкү сабакта үйгө кирүү жана үйдөн чыгуу сүннөттөрү. Үйгө кирип чыгуу. Малдар дагы сарайга киришет, чыгышат. Мусулман эместер дагы үйүнө кирет, чыгат. Бирок мусулман жигит, мусулман бала үйгө кирип чыгуусу анын кирип чыкканынан билинип туруш керек, бул өтө маданияттуу адам экенинчи. Азыр сүннөттөрдү көргөндө, сүннөттөрдү өткөндө, анан билесиңер, чынында эгер мен ушул сүннөттөрдү аткарып үйгө кирип, ушул сүннөттөр менен үйдөн чыкчу болсом, анда чындап эле өтө маданияттуу, өтө адеп менен жүргөн жигит болуп жана өтө берекелүү болот да биздин баскан турганыбыз. Биринчиси, кара, үйгө киргенде биз биринчи дуасын. Бул дуаны билесиңер деген ниеттебиз, билбегендер эртеңге чейин жаттайт, иншалла. Эки дуа: бири үйгө киргенде, бири чыкканда. Үйгө киргендеги дуасы: Аллахумма инни асалука хайрал маулади ва хайрал махраджи, бисмиллахи валажна ва бисмиллахи харажна ва алаллахи раббина таваккална. Маанисин мен окуйм, сиздер көңүл буруп угуңуздар. О Аллах, албетте мен сенден үйгө жакшы кирип, жакшы чыгууну суранам. Биз Аллахтын аты менен үйгө киребиз жана Аллахтын аты менен чыгабыз жана Раббибиз Аллахка гана тобөккөл кылабыз, таянабыз. Кара, үйгө жакшы кирүүнү, жакшы чыгууну эмне дегени? Мааниси: эми мен үйгө киргенимде үйдө жакшылык болсо экен, үйдө тынчтык болсо экен, үйдө чыр чатак, келишпестүүлүк болбосо экен, үйдө жетиштүүлүк, берекет болсо экен, үйдө жокчулук болбосо экен деген маанини билдирет да. Жакшы кирүү, жакшы чыгуу дегени. Эми үйгө киргенде жакшы болот качан? Үйдө тынч болсо, качан үйдө молчулук болсо, качан үйдө тынчтык, бейпилчилик болсо, жакшы болобу киргендигиң? Үйдөн чыгып жатканда дагы үйүң тынч, жакшы болсо, чыкканда дагы жакшы чыгасың да. Ошондуктан биз ошол жакшылыкты, тынчтыкты, берекетти бере турган жараткан Аллахтан ошол нерселерди тилеп, суранып, анан үйгө кирүүбүз сүннөт болот. Силерде ичиңерде мындай ой болушу мүмкүн: эми азыркыга чейин дагы биз үйгө жөн эле кирип чыгып жүрдүк элек го, нормально эле болуп атты эле го, эчтеке болбой жатты эле. Эми биз бул сүннөттөр, эрежелер менен үйгө кирип чыкканда эмне өзгөрүш болот деп айтышыңар мүмкүн. Кара, Аллах Таала дүйнөдө канча адам жараткан болсо, санын Аллах өзү эле билет так. Кээ бирөөлөр 7, кээ бирөөлөр 8 миллиард дейт. Ошол миллиарддаган адамдардын баардыгына Аллах Таала рызкы берип жатабы же бербей жатабы? Берип жатат. Анын ичинде мусулман дагы бар, мусулман эмес дагы бар, туурабы? Эми кара, Аллах Таала баарына рызкы берип жатат. Анда Аллах Тааладан сурап, дуа кылып,. Аллах Тааланын айткандарын кылсак дагы рызкы берет экен, кылбасак дагы рызкы берет экен, эмне айырмасы деп ой келиши мүмкүн. Мунун айырмасы, кара, мамлекет бир адамдарга тамак берет, бир адамдарга айлык берет, алардан ыраазы болуп, ал эми бир адамдарга тамак аш берет, айлык берет, ыраазы болбой. Айырмасы барбы, жокпу? Аллах Таала мусулмандарга ырыскы берет, тынчтык берет, аларды жакшы көрүп, ыраазы болуп, ал эми Аллах Таала бир адамдарга рызкы берет, Аллах Таала аларды жакшы көрбөйт. Айырмасы ушунда да. Эгер биз сүннөт менен үйгө кирип чыкчу болсок, Аллах биздин үйүбүзгө тынчтык, бейпилчилик, берекет берет, ыраазы болуп берет да. Бул башкача да. Үйгө киргенде эми сүннөтүн кара: Аллахтын атын атап, бисмиллах деп, анан дуаны окуп, эми үн чыгарып, билдирип кирүү. Ууруга окшоп үйгө кирген жакшы эмес. Бирөөдү коркутуп, чочутуп салсаң, анан жаман. Адамдар, кээ бир адамдар жүрөгү бош, кээ бир адамдар өтө слабый болот. Үйгө эшикти теуп эле кирип келсең, анан коркуп, чочуп кетиши мүмкүн да. Койлор макул, ал такылдатпай эле кирип кете берет. Койлорго баары бир, анын үйүнүн дарбазасы да жок, эчтекеси жок сарайга. Адам баласы үйгө киргенде кичине сизди тааный турган, ар бир баланын өзүгө жараша бир үнү же басканың же бир айтып, билдирип кириш керек да. Кыскасы, «Апа, ата, мен келдим» деп айтасыңбы же болбосо деп айтасыңбы, сенин келгендигиң билиниш керек кирбей туруп. Кандай кылсаң, өзүң бир жолун тап да, бирок эшикти теппей, «Апа, ата, мен келдим» деп сырттан айтсаң, үйдүн ичине угулат. Кыскасы, сүннөтү эмне кылуу? Үн чыгарып, билдирип кирүү. Бул хадистен. Экинчиси, оң бут менен кирүү. Себеби биздин үйүбүздүн ичи көчөдөн караганда эмне, тазараак, жакшыраак. Себеби ал жерде биз тамактанабыз, эс алабыз, ата энелерибиз жашайт ал жерде, намаз окуйбуз ал жерде. Ошондуктан көчөгө караганда үй жакшы, ошондуктан үйгө оң бут менен. Анан сүннөтү, карагыла, салам айтып кирүү: «Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату». Кандай жагымдуу, сонун нерсе! Үйгө кирдиңиз, апаңыз бар экен: «Ассаламу алейкум, апа, ассаламу алейкум, ата». Анан сизден кийин иниңиз кирип келди: «Ассаламу алейкум». Канчалык сонун нерсе! Малдар же мусулман эместерде андай адат жок. Макул, кээ бирөөлөрдө бар, киргенде бир нерсе менен учурашышат. Бирок «Ассаламу алейкум» деген сөз сизге жараткан Аллах Тааланын тынчтыгын тилеймин деген сөз. Апаңызга, атаңызга, үйдө бир туугандарыңызга жараткан Аллахтын тынчтыгын, берекесин, рахматын тилеп үйгө кирип жатасыз да. Кайсыл үйгө киргенде бисмиллах айтса, ошол үйгө шайтан, жин кирбейт, анан бири бирин уруштура албайт да. Эмнеге адамдар кээ бир учурда бири бирин сөзү туура эмес түшүнүп, айтышып кетип, урушуп кетишет? Себеби ушундай шайтандар бар, бир сөз айтса, сага туура эмес түшүндүрөт да. Мына сага тийишип атат, мына сага туура эмес сөз айтып атат, сен дагы бирдемке жооп берип кой деп, бири бирин ушундай уруштуруучу шайтандар бар. Ал эми биз үйгө бисмилланы окуп кирсек, алар биз менен кире албайт дагы, үйдө уруштура албайт, үйдө тынч болот. Ушуну каалайбызбы, каалабайбызбы? Демек, эгер ошол нерсени кааласак, анда үйгө киргенде «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату» же жок дегенде «Ассаламу алейкум» деп үйгө кирсек, биз эң маданияттуу адам болобуз. Себеби сүннөткө ылайык кирген болобуз, үйүбүзгө берекет алып кирген болобуз, үйүбүзгө тынчтык алып кирген болобуз. Бир жумушка ата энеңиз жөнөтөт, чыгасыз, же эртең менен мектепке барганга үйдөн чыгасыз, же досторуңуз менен ойногон үйдөн чыгасыз. Үйдөн чыкканда үйдүн ичи сактык, үйдүн сырты эми көчө. Үйдөн чыкканда дагы ата энелерибиз бизге айтат: «Балам, этият бол, бирөөлөр менен урушуп кетпе, жолдон байкап өт». Эми сыртта, көчөдө бизге бир нерсе болбосо экен деген ой болот. Эми кара, үйдөн чыкканда ушул дуаны окусак, Аллах Таала бизди сак саламат кайра үйгө жетип келгенге чейин сактайт. Бисмиллахи таваккалту алаллахи, ла хаула ва ла куввата илля биллах. Маанисин кара. Мен Аллахтын аты менен үйдөн чыктым жана ага гана тобокел кылам. Күнөөлөрдөн сактанууга жана жакшы амал кылууга күч кубат Аллах тараптан гана болот. Аллахка таянып үйдөн чыксаң, кайтып үйгө келгенге чейин Аллах сени коргойт. Бирөө Аллахтын коргонунда, сактыгында болсо, ага бирөө зыян бере алабы? Ошондуктан кайра сак саламат үйгө кайтып келүү үчүн ушул дуаны окусак, Аллах ыраазы болуп, коргоп, колдойт жана үйгө жеткизет. Салам айтып чыгуу. Кандай эле учурашканда «Ассаламу алейкум» деп учурашуу сүннөтпү, ошондой эле коштошкондо дагы «Макул, ата, апа, мен мектепке кеттим, ассаламу алейкум» деп коштошуу дал ошондой сүннөт. Экөөсү бирдей сүннөт. Ошого үйдөн чыгып баратканда да эмне дейбиз? «Ассаламу алейкум, мен кеттим, ассаламу алейкум, мен кеттим, бирок сиздерге Алланын тынчтыгын тилеп кеттим» деген сөз да. Сол бут менен чыгуу, себеби көчөгө чыгып атабыз. Анан үйдөн чыгуу дубасын окуп чыгуу. Ушул болгон бүткөнү. Үйгө киргенде оң бут менен, анан үн чыгарып, анан салам айтып, дуадан сырткары үч сүннөткө амал кыла турган болсок, үйүбүзгө тынчтык, берекет болот. Үйдөн чыкканда сол бут менен чыгып, салам айтып, коштошуп, дубасын окусак, үйгө кайра сак саламат кирип келебиз. Караңыз, сүннөттүн канча пайдасы. Ошондуктан сүннөттө, башында эле, китептин башында эле өттүк элек, сүннөт жашоодо Аллах Таала эмне берет бизге? Тынчтык, бейпилдик, ыззат обуруй жана берекелүү жашоо берет. Ошондуктан азыркыга чейин дагы баарыңар ушул тартип менен үйгө кирип, ушул тартип менен үйдөн чыгып баратсаңар керек деген жакшы үмүттөбүз. Эми бүгүндөн кийин баарыбыз ниет кылалы, ушул сүннөттөргө бекем болобуз деп ниет кылабызбы? Аллах буюрса, Аллах Таала баарыбызга айткан уккандарыбызга амал кылып, сүннөт жашоо менен жашап, адептүү, маданияттуу балдардан болууга насип кылсын.